Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу кыргыз элим! Биздин каналга кош келиңиздер! Бизди колдоп, ар дайым бизди көрүп келе жаткан подписчиктерге, көрүүчүлөрүбүзгө терең ыраазычылык билдирем. Буюрса, сиздердин колдооңуздар менен биздин канал акырындан чоңоюп келе жатат. Эгерде ушинтип колдоп турсаңыздар, мен ойлойм, жакын арада биздин канал кызыктуу маалыматтарды сизге жеткирген жакшы бир каналга айлануусуна үмүт кылабыз. Ал эми бүгүнкү видеодо биз сиздер менен баарыбызды таң калтырган жеке өзүбүз адам тууралуу кызыктуу фактыларды айтып берем. Анда эмесе кеттик, достор. Адам чүчкүргөндө анын бардык булчуңдары менен кошо жүрөгү дагы токтоп калат. Эгерде сиз чүчкүрө турган болсоңуз, сиздин жүрөгүңүз токтойт, дене булчуңдарыңыз дагы токтоп калат экен. Ошондуктан биздин улуу ислам динибизде чүчкүргөндө "Альхамдулилля" деген сөздү бекеринен айтылбайт. Себеби кайра жанды алып, кайра жанды берген Кудайга чексиз шүгүрлөр деген маанини билдирет экен. Оң кол адамдар сол колдууларга караганда 10 жыл ашыкча жашашат. Адам көргөн түшүнүн 90%ын унутуп коет. Адам өмүрүнүн аягында 150 триллион бит маалыматты сактап кала алат. Адам кызарганда анын ашказаны дагы кошо кызарат экен. Орто эсеп менен 4 жаштагы бала бир күндө 450 суроо берет. Дүйнө жүзүндөгү жалпы адамдардын 7%и сол колдуулар. Адамдын организминдеги бактериялардын жалпы салмагы 2 килограммга жетет. Тиштин эмали — организмдеги эң катуу материал. Адамдын бүткүл жашоосунда анын териси 1000 жолу алмашат экен. Адамдын көзү 10 миллион түрдүү түстү көрүүгө жөндөмдүү. Ооба, достор, биздин адамдын көзү 10 миллион түрдүү түстү көрүүгө жөндөмдүү. Ал эми жаныбарлар мындай жөндөмгө ээ эмес. Жаш балдар жазында көбүрөөк өсөт. Орто эсеп менен адам бир күндө 4800 сөз сүйлөйт экен. Адамдын сөөк булчуңдары темирден беш эсе катуу болот. Эгерде сиз чүчкүрө турган болсоңуз, көзүңүздү жумуп чүчкүрөсүз. Мына, достор, биз сиздер менен адам тууралуу кыскача кызыктуу маалыматтарга ээ болдук. Ал эми кийинки видеолордо сиздер адам тууралуу же болбосо адамдын органдары тууралуу кызыктуу видеолорду көргүңүздөр келсе, биздин каналга комментарий калтырып коюңуздар. Деги эле кандай кызыктуу маалыматтарды көргүңүздөр келсе, биз ошол маалыматтарды издеп, сиздерге жеткирүүгө даярбыз. Эгерде бул видео сизге жаккан болсо, лайк басууну унутпаңыз, досторуңузга таратыңыз. Ал эми кийинки видеолордо сиздер менен көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.